Экен, шоколадного цвета. Ичиндегиси көйнөк, могу жерден прям лямка. Көйнөктүн, ой, пиджактын материалы костюмный материалдан, тканьдан кичине үстүңкүсү. Костюму, көрдүңүздөрбү, свободный модель экен да, крой экен, как будто кичине чоң келгендей. Азыр ушундайлар мода болуп атат го, ошондой экен. А көйнөгү болсо моундай макси длинада экен, прям горох материал, креп шифон, ичинде ичилиги бар экен. Мынакей, могул жерде сонун аксессуариги бар экен. Двойка, прям экөө тең коричневый тондой үчүн хорошо сочетается. Баасы болсо 9500 экен двойканыкы. Размери 48тен 54төн 54кө чейин экен. Мен азыркы үстүмдөгү 48, кыздар. Анан мунун пиджагын чечип койсом, кыздар, моундай болуп калат экен. Үстүндөгү көйнөгү прям моундай болуп калат экен. Моундай эмеси бар экен, как будто шарф. Биз муну мынтип туруп моундай шарф кылып алдык, кыздар, сонун. Көйнөктүн рабочий чөнтөктөрү бар экен, мынакей, эки боковушкасында. Бул жайында өзүм деле кийип жүргөнгө прям сонун экен. Двойка 10 500, 48тен 54кө чейин экен, кыздар.